Биздин азыр ушу кайрылып жаткандыгыбыз Акпресс аркылуу чыгып өзүбүздүн пикирди айтып аткандыгыбыз мына азыр интернет булактарынан анан кийин мына эл арасында азыр биз угуп атабыз. Мына 17 январда чакырыктар болуп атат. Айрым жолдоштор менен биз дагы эл арасында угуп калып атабыз. 17 январда мына Кытай мамлекети менен болгон мамилелер тууралуу терс пикирлер, ушуну колдогула деп чакыруулар, ошондой эле мына 2019 жылдын январынан баштап жаңы мыйзамдар, жаңы кодекстерге өзгөртүү, толуктоолор киргизилип, мына ушу боюнча да элдин арасында кызуу талкуулар болуп атат. Ушуга дагы айрым немелер, түшүнбөстүктөр, башка пикирлер болуп атат. Эми мына Кытай мамлекети менен болгон немеге терс ойлорду айтууларга биз ардагерлер, мурунку муундун адамдары биз айтып коюшубуз керек. Буга терс чакырууларга биз эч убакта кошулбайбыз. Себеби биз илгертен эле мына Кытай мамлекети менен жакшы мамиледе болуп, азыркы убакта дагы мына Кытай мамлекети менен биздин Кыргыз мамлекети жетекчилер кол коюп, алыска аралыкка келишимдер, ошондой эле жана ОДКБ деген уюмга бир туугандай болуп, бирдикте азыркы коопсуздук, тынччылык үчүн келишимдер бар. Анан мына Кытай дүйнөдөгү улуу мамлекет. Буга азыр буга атаандашу Россия, Америка, башкалар дагы өтө кылдаттык менен мамиле кылып атат. Бизге кичинекей Кыргыз мамлекетине биз только колдоолорду көрүп атабыз. Мына мен билгенден айтып коеюн. Кытайдан келген таможня аркылуу биздин мамлекеттин өтө чоң бюджети толуп атат. Налог жанагы неме аркылуу, таможня аркылуу. Андан тышкары биздин соодагерлер мына Дордой базары, Кара Суу базары, биздин соодагерлер, ички жанагы ишкерлердин негизги кыймылы ушу Кытай аркылуу болуп атат. Мындан башка дагы жанагы азыр 2 миллиардтан ашык Кытайдын колдоолору бар, проекттер аркылуу. Мына Датка Кемин, Рыбачы, Жалалабад, андан башка жанагындай бүт ишканаларга жардам берилип атат. Мына ошто түштүктөр айтып коеюн, мен билгенден 100 миллион доллардан ашык больница салынды. Мындан башка дагы ишкерлер мына бизде курулган совместный ишканаларга налог түшүп атат. Мына 3,5 миллиарддан 5 миллиардга дейин акча түшүп атат мына бизге билдиргенден. Эми мына терс жактарын айтып коеюн. Терс болуп атат, Кытай басып кетти деп атпайбы? Мына биздеги маалымат боюнча мен официально алдым. 35 миңдей адам кирип, ошондой эле адам чыгып кетет экен. Мындай азыр элдин айткандан кийин мамлекет, коопсуздук күчтөр муну тыкыр көзөмөлгө алып атат. Мына официальный дагы бир мисалды айтып коеюн мына жерде. 2000 Кытайларга бүт турмушка чыгып кетти деп атат го мына. Официальный мына үй бүлө кургандар, нике кургандар. 60 эле неме экен, үй бүлө экен мына 8 жылдын ичинде. 2010дон немеге дейин. Эми Кытайдын граждандыгын алып алды, басып алып алды деп атпайбы? Мына ушу 8 жылда 268 граждандык алыптыр. Бунун бана өзүбүздүн туугандар кыргыздар основной. Ал эми Кытай граждандыгы алган 6 гана неме экен. Ушу немеде. Эми анын дагы бир балким жанагында үй бүлөсү тууралуу болгондур, башка болгондур. Муну аны официальный органдар неме кылышат. Мына ошон үчүн мен айтам, Кытай мамлекети жаныбыздагы мына өзүңөр билесиңер, Казакстан менен бир ай мамиле болгондо кандай болду? Эми мен айтып коюшум керек. Мына ушу Кытай менен чакырык кылган немелер, булар Кыргызстандын келечеги үчүн эмес, Кыргызстандын баягы душмандары деп эле ачык эле айтам. Жаңы жылдагы немелерди айтып атат, жанагы жаңы мыйзамдарды. Бир-эки ооз сөз айтып коеюн. Мына тамекиге 1000 сом деп атат, эң туура. Тамекини мына мен мамилек немеге Японияга бир 6 жыл мурун барып келгөмүн. Бир жерде тамеки чектирбейт экен. Тамекини атайын бир жерлерге жанагындай тооккана кылып, капас кылып койгонго, ошондо гана 1-2 жерде чегет экен. Калган жерде бир жерде тамеки чекпейт экен. Же чексе бир өтө эл көп жерге 2 метр, туурасы узуну 3 метр жерди
чызып коет экен. Ушунчалык тартип менен ошол жерде гана чегет экен. Бизде мына мен айтып коеюн, кайсы жерде барсаң интеллигент тамеки чегип туруп ыргытып атат мына. Биздин интеллигенциянын тамеки чеккен адамдардын деңгээлин кара мына. Мына айрыкча көбүнчө мына водительдер боюнча айтып атат. Бул эң тууруда канчаган адамдар биздин балдарыбыз, биздин жарандарыбыз канчалар ушул водонемеден баягы мас болуп алып айдагандан өлүп атышат. Көптөгөн элдер өлүп атат. Аларга ким жооп берет? Эгер мындай жакшы закондорду кабыл алып, элден сурабасак болбой калды да. Азыркы мына ушул азыркы чыкканды биз колдойбуз. Эми жогорку менин агаларым айтып кеткендей, бир жакшы турмушта жашап атсак, элибизде тынчтык болсо, аманчылык болсо, ушулардын арасынан атайын адамдар бөлүнүп чыгып, ушу бөлүп жарып, бир нерсени ойлоп таап, мамлекетке, аны башкарып аткан жетекчилерине, жалпы элге бир каршы иштерди уюштурганды ушу адатылуу болгон адамдар бар да биздин арабызда. Мен ушундай деп ойлойм. Şu keyinki mezgilderde bizde tınç yaşoo bolup atat. Amançılık, miting yok, wagtda emgeklikni alıp atabız, pensiyani alıp atabız, пособияны alıp atabız, jakşı iштеп, amançılıkta, tınçlıkta, birimlikte, dostlukta жашап atabız. Ушундай жашоону көрө албай, ушул кыргыз элин, кыргызстандыктарды бөлүп жарып, жаман иштерге чакырып, уюштуруп, болбогон нерселерди ушуга таңуулап, элди бөлүп жарып атышат. Буларга биз таптакыр каршыбыз. Себеби мына Кытай мамлекети боюнча жогоруда айтып кетти. Кытай эмес, бир эле адам өзү коңшу менен жакшы жашагысы келет. Коңшуң тынч, сен тынчсың деп айтат. Ошон үчүн мындай улуу Кытай эли менен биз ынтымакта жашап, алар менен алака кылып, алар менен карым-катнашты бекемдеп, алардын дайыма жардамын алып, мүмкүнчүлүгүбүз болсо өзүбүз жардам берип, жакшынакай иштерди жүргүзүшүбүз керек, башка жол жок бизде. Жаштарды биринчиден маданияттуулукка, табираттуулукка, стабилдүүлүккө жана ыймандуулукка, адеп ахлактуулукка ошондой сыңар эле бир жакшы сапаттарга үндөп кетет элем. Негизинен бул сапаттарга үнөгөнүн бир себеби азыр жаңы штраф чыгып атат, түкүрүүгө 5500 сом штраф. Жакында эле көрүп талкуу болуп, талкууда Facebook социалдык баракчаларды карап чыксак, көп эле жарандар, жаштар ал ошондой түкүрүү бул туура эмес деген сыяктуу ой пикирлер айтылып жатат. Мен как граждандык активист катары бул ойлор туура эмес деп айта албайм, бирок аларды жаштарды ынтымактуулукка жана маданияттуулукка чакырып үндөп кетет элем.